Биринчиси — дайыма арак ичкен киши, үзгүлтүксүз арак ичкен киши. Кээде ичкен тияк бияк, бул да күнөөкөр, мындай күнөөкөр, күнөөкөрү бар. Бирок дайыма кээ бирлери бар, кууп ичкен бар, мунун күнөөсү ушундай түнү кечирилбейт дейт. Экинчиси — катиа рахим, тууганчылыкты кескен, тууганчылыкты кескен. Мен ушу тууганым менен мамилем жок, катташпаймын деп урушуп кеткен, бунун күнөөсү кечирилбейт. Үчүнчүсү — акун ливалидей, ата энеси ак кылган бала, ушунчалык жадаткан, ушунчалык какшаткан, жүрөгүн ушунча ренжиткен ата энесин, акыры барып туруп балалыктан кечирилбеген. Төртүнчүсү, мына биз ойлоно турганыбыз, бири бири менен кек сактагандар, бири бири менен кек сактап, бири бирин кечиришпегендер. Тозокко ылайык амал кыл, күнөө иштерин кыл, уурда, башка кыл, тозокко канча сабыр кыла турган болсоң, үйгө барып газды күйгүзүп, чыппалагың кактап көр дагы, канча чыдай ала турган болсоң, ошончо амал кыла бер. Каалашынча арак ич, каалашынча зына кыл, мамлекетти уурда, кызарган жерин жулуп ал, жулуп ал, жулуп ал, эгер отко даяр боло турган болсоң. Кудайга күнөө кыл дейт, эгер Кудай сени көрбөй турган жер таба ала турган болсоң. Кудайым көрүп калса, жаман жазалайт, ошон үчүн Кудай көрбөй турган жер тап дагы, андан кийин күнөөнү кыла бер деди.